Достор, салам! Бүгүн 2 апрель 2023-жыл. Айтматов районунун Борбор Кызыл Адыр айылындагы Эралхан Абилдаев атындагы борбордук паркта көчөт отургузуу акциясы болуп атат. Бул жерге ошо президенттин Талас областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эрмат Жумаевич, Айтматов райондук мамлекеттик администрация башчысы, Айтматов райондук мекеме уюмдун кызматкерлери, Кара Буура айыл өкмөтүнүн башчысы, Кара Буура айылынын кызматкерлери, айтор баары жалпы жапа тармак мына бүгүн ошол көчөт отургузуу акциясына катышып атат. Ошо бул жердеги көчөттөр негизинен ошо карагайлар борборубуздан алынып келинди. Жалпы ушул парктын оңдолуусуна демөөрчүлөр тарабынан салым болуп атат. Бул ошол Болот Абилдаев тарабынан демөөрчүлүк кылынып, паркты жашылдандыруу, көктөндүрүү иштери жүрүп атат. Буюрса, негизи эле рай борбор аябай бир көркүнө келип, президентибиздин дагы «Жашыл мурас» акциясын улай бүгүнкү күндө ошол Талас областында, тагыраак Айтматов району Кызыл Адыр айылында бир жакшы иш болуп атат. Биз буга чейин дагы жакшы иштерди жайылталы деген максатта видеолор чыгарып келгенбиз. Анан бүгүнкү күндөгү жаңылык менен дагы сиздер менен бөлүшүп атабыз. Бул жерде ушу жалпысынан сиздер көрүп турган аймактын баардыгына ушундай туялар отургузулуп, дарыланып, баардык талаптарга жооп бере тургандай кылып отургузуп атат. Бул жер баарыбызга белгилүү. Буга чейин дагы ошо бир айга жакын ушу Кара Буура айыл өкмөтүнүн кызматкерлери, тагыраак коммуналдык чарбанын кызматкерлери ушул жердеги карагайлардын баардыгын тазалап, жеринен ушул көчөт отургузууга ылайыкталды. Жаз жарыш, күз күрөш деп элибизде айтылгандай, президентибиздин дагы жогоруда айтылгандай «Жашыл мурас» акциясын улай мынакей ушул жерге жалпы көчөттөр отургузулуп атат. Анан бул күндөр дагы тарых деп сиздер менен бөлүшүп атабыз. Баарыбызга ийгилик болсун, туугандар. Анан дагы кошумчалай кетиш керек, ошо Болот Абилдаев тарабынан бул жерде эки кызмат орду түзүлүп атат. Бул жерде агроном анан кароолчу. Баарыбызга белгилүү, бүгүнкү күндө жумушсуздук аябай бир айыл жеринде аябай актуалдуу көйгөйлөрдүн бири. Анан мына ушундай учурда кызмат орундары, жумуш орундары түзүлүп атканы дагы жакшы көрүнүш деп айткыбыз келет. Жалпыбызга ийгилик болсун, туугандар. 2 апрель 2025-жыл. Топурак эмен тамырлары. Бир кара тал болчу да баары. Карагайлар, кудай кааласа, ошо Кызыл Адыр айылынын так ортосунда паркыбыз өнүгүп өсүп, жакшынакай айылыбыздын дагы көркүн чыгарып берет деген ой менен баарыбыз кол кабыш кылып туруп тигип атабыз. Эң сонун. Бири болуп, мына биздин дагы районубуздун келечеги болгон мына паркыбыз, ордобуз Айтматов районунун борбору болгон Кызыл Адыр айылында жакшы сармайдык иштер жүрүп, жакшы иштер жүрүп атат. Жакшы, алла ыраазы болсун акелерибизге, кызмат кылып жүргөн бүт мекеме уюмдун кызматкерлерине. Айдар акелер бүт келип, ушул жерде кызмат кылып, көргөн сайын суктанып өтүп турабыз да. Буюрса, тарых да бул дагы, акелер. Жаштар эс ала турган жакшы парктардан болду да. Ооба. Мамлекетибиз өнүгүп өзү көрсүн. Айтканыңыздар келсин.